Assalamu alaikum, amansızlar mı? Bugün aldığınızlarga dağı bir kızıktuu çıkarılıştı bayanda bereviz. Esiñizde bolso, buga çeyin UFC'ye kaysı müşkerler gire alat, kaysı müşkerdin potensialı jogoru, top 10 müşkerde aytıp ötkön bolsok, oşol videonun komentarilerin negizinde, jana çınında mümkünçülügü jogoru müşkerlerimizdin ekinci top 10'duğun bugün aldığınızlarga sunabız. Albette, bu videoda eşkanday ofisialduu UFC'ye barat degen malumattar jok, bolgonu uruşu jöndömdüülüktörünü, rekordtuk körsötküçtörünü jaraşa kep kılıp bereli. Akbar Abdullayev 26 жаштагы бул мушкерибиз өзүнүн кесипкөлөр арасында беттештеринде бир да жеңилүү узасын татып көрө элек. Рекордтук көрсөткүчү 10 беттеш. Кызыгы баарында тең мөөнөтүнө мурда жеңишти камсыздап, анын 9-унда 1-чи раундда беттештерин жыйынтыктаса, а бирөөсүндө болсо 3-чү раундда коңгуроонун калганына жеткирбей жеңишти камсыздаган. Акыркы 2 беттеши One Championship буюмунда өтүп, каршылаштарын муштумдун учунда камдалган уйкуга жиберип кайткан. Урушуу стили бутка туруу абалында болуп, кубаттуу соккулары атаандаштарын түштөрүнө чейин кирчи күчкө ээ. Учурда бул мушкерибизде UFC'ге барууга чоң мүмкүнчүлүктөрү бар десек жаңылган болбойбуз. Сюрприз. 2 эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу. Көбүрөөк көрүү. Көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Данияр Точубеков. Болгону 22 жаштагы бул мушкерибиздин профессионалдык жолунда жеңилүү узасын билбеген. Евразиянын мыкты промотер аталган ESD беттештерин улантып, көпчүлүктүн көңүл чордонун өзүнө бурдуралган. Даниярдын рекордтук көрсөткүчү 8 беттеш жана 8 жеңиш. Беттештерин басымдуу бөлүгү калыстардын чечими менен жеңишке жеткен болсо да, 8 буруштуктун ичинде кол соккулары өзгөчө коргонуулары менен эсте калууда. Албетте, бул жаш мушкерибиздин ESD мыкты ийгиликтерди жаратуу менен алдыңкы жылдары океандын ары жагынан беттештерин күтүп кала беребиз. Айжигит Эркебай уулу. Белгилүү Казакстандык Найза уюмунун чемпиондук курум багындырган эң алгачкы кыргыз мушкери, кооз нокауттардын автору, 9 беттештин экөөсүндө жеңилип, 7-осунда жеңишти камсыздаган. Акыркы жылдары көп беттеш алып барбаганы менен учурда Дагестанда Нурмагомедовтордун залында тынымсыз машыгууларды өткөрүп, жакында жакшы жаңылыктар менен кубантат деген ишенчибиз бар. Бул мушкерибиз да эгер океандын ары жагында уюмдар менен келишим түзүп кала турчу болсо, UFC'ден да толук көрүүбүз мүмкүн. Рыскелди Дүйшеев. Мотор кайманатка конгон бул мушкерибиз дагы өзүнүн карьералык жолунда бир да жеңилүүнү биле элек. 9 беттеш өткөрүп, анын баарында мөөнөтүнө мурда жеңишке жетишкен. Күрөшүү стили да, туруу алында да өзүн мыкты алып барган Рыскелдинин алдыда 8 март күнү One Championship буюмунда пакистандык жеңилбес Исмаил Хан менен беттеш өткөрөт. Ооба, бул беттеште кыргыз мушкеринин утууга мүмкүнчүлүгү жогору, ошентсе да атаандашты баалабай койгонго болбойт. Буйруса моторго ийгилик каалап, бизди чоң-чоң ийгиликтер менен кубантып, кызыл байракты көпкө желбиретет деген ишеничте кала беребиз. Нур Ахматалиев. Өзү жаш, бирок келечекте көптү үмүттөндүргөн бул мушкерибиз профессионалдар арасында 21 беттеш өткөрүп, анын 13-үндө жеңишти камсыздап, 8-инде жеңилүү узасын тартып калганы менен биздин каналга берген маегинде учурда Америкага виза ачуу иштери жүрүп жатканын, эгер ачылса ошол жактан уюмдар менен келишим түзүп, UFC'ге барууга жолдор ачыларын айткан жайы бар. Беттештеринде көбүн эсе бутка туруу абалында өткөрүп, көпчүлүккө кооз, үстүккө бостук соккулар менен эсте калган. Албетте мушкерибиздин пландарын ишке ашуусуна ийгиликтерди каалайбыз. Жакшылык Мырзабеков. Кенедей чип жармашып, күрөшүү абалында беттеш алып барган бул мушкерибиздин негизги максаты ESD чемпион болуу. Учурдагы абалы өзүнүн салмак чембирдигинде дээрлик топ 10'дуктан орун алган. Эгер алдыдагы беттештердин ийгиликтүү аяктап, чемпиондукту багындырса, UFC'ден да көрүп калуубуз толук мүмкүн. Беттештердин жалпы жонунан 14, анын 12-синде жеңишти камсыздаса, экөөсүндө жеңилүү узасын тартып калган. Ойлогон максаттарын оңтойлуу ишке ашырып, жакшылыктын жакшы жаңылыктар менен кубантуусун күтүп калабыз. Бекмырза Досматов. Профессионалдар арасында 15 беттеште 13-үндө жеңишке жетип, экөөсүндө жеңилген. UFC'нин мушкери Пауло Костанын маштыруучусу
Özü Dubai şaharına çakırıp, maşığuda Kostağa önöktöş, oruç aytkanda sparring partner bolup, bir ay çoğu maşığıp kaytkan uçuru bar. Demek UFC'nin maşıktıruçları baykagan bul güçlü müşkeri üzdün. Gelecekte oşol uyumda betteş alıp barusunan kavar beret. Uçurda olsa OpenFC'de betteş alıp barıp, akırkı jeti betteşinde jeñilüüsüz gelecek tat. İlimbek Akılbek uulu. Kazakstandık, el aralık dengelde ösüp kele jatkan Octagon Ligasının jeñil salmaktağı чемпиону. Bol konu 20 jaştağı, fizikalık jana teknikalık jaktan ösüp kele jatkan bul müşkeri üzdün. UFC'ge barıp betteş ötkörüge mümkünçülükleri köp. Turu alanda da güreşten de özün mıkta alıp jürgen Elimbek'ten rekordtuk körsötküçü 10 betteş, 8'inde jeñip, ekosünde jeñil uzasını tartıp kalgan. Ага карабастан, учурда бул мушкерөздү кызыктырган уюмдар жок эмес. Канткен күндө да келечекте бул мушкерөздү океандын ары жагынан көрүүгө ниет кылып калалы. Шермурат Калилов жакында гана Тайландта машыгууларды өткөрүп келген. Балким аз убакыт ичинде беттештерин көрүп калуубуз мүмкүн болгон бул мушкерөздүн кесипкөйлөр арасында бир да жеңилүү узасын татпай, 7 беттештин баарында жеңишти камсыздап. Учурда Октагон Лигасында беттештерди өткөрүп келе жатат. Өзү каардуу, соккулары айбаттуу, атаандашты бир кароо менен жүрөгүлүшүн ала жаздаган Шермуратты келечекте мыкты жеңиштик майрамдарды бизге тартуулоосуна эч шегибиз жок. Бул ондукту Кайрат Нурбай уулу жыйынтыктайт. Атаман профессионалдар арасында 21 беттеш өткөрүп, 15'inde жеңишти камсыздап, 6'sında жеңилүү узасын тарткан. Медиада өзүн мыкты алып келе жаткан бул мушкерибиз. Ар бир беттештеринде өзүн токтоо кармап, күрөшчү күрөшүп, туруу алдында да чегинбей кызык беттешти көрсөтүп келет. 23 жаштагы бул мушкерибиз учурда өзүн Попомейде сынап жүргөнү менен алдыда чоң уюмдар менен келишин түзүп, беттеш алып барат деген ишеничтебиз. Мына ушундайча мушкерлерибизди баяндап өттүк. Оба арасында биз билбеген мушкерлер бар чыгар. Аларды комментарий бөлүгүнө калтырып кетиңиздер. Дагы кайсы мушкерде кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Аны төмөндө талкуу кылалы. Берүүнү даярдаган мен Нурзаман Жолдошбеков болдум. Эгер каталар болсо тиздеп коюңуздар. Сын пикир бизге ашыктык кылбайт. Кийинки берүүлөрдөн жолукканча аман туруңуздар.